Саламатсыздарбы, урматтуу талапкерлердин, саясий партиялардын жана коомдук уюмдардын, байкоочулардын, массалык маалымдоо каражаттарынын өкүлдөрү. Бүгүн биз ушул 28 ноябрда автоматтык эсептөөчү системанын жана катачылыгы боюнча түшүндүрүү берүүгө сиздерди чакырдык. Анан бул окуя биздин системага жалпы ишеним боюнча күмөн санаганына байланыштуу биз ошол мындан аркы ошол азыркы биздин колдонуп аткан системанын аныктыгы жана ачык айкындуулугу боюнча ага ишенимди кайра мындай бекемдөө боюнча жолдорун көрөлү. Ошондой эле азыркы учурда добуш берүүнүн жыйынтыктары саналып атат. Добуш берүүнүн жыйынтыктары мыйзамда белгиленген тартипте этап менен өтөт. Ошол боюнча дагы түшүндүрмө берип кетейин. Эң биринчиден участкалык шайлоо комиссиядагы добуш берүүнүн ар бир участка боюнча жыйынтыктары саналып бүткөн. Участкалык жыйынтыктар ошол жердеги бардык бюллетендер менен, протоколдор менен биздин округдук шайлоо комиссияга жеткирилген. Кол менен добуштарды саноо өзүңүздөр билгендей ушул шайлоонун натыйжаларын аныктоого юридикалык мааниге ээ болгон маалымат. Демек, бардык добуш берүүнүн жалпы республика боюнча жыйынтыктары жана шайлоонун натыйжалары ошол кол менен саноонун жыйынтыктарынын негизинде аныкталат. Округдук шайлоо комиссиялар ошол участкалык шайлоо комиссияда ушул саноолор аяктагандан кийин 3 күндүн ичинде арыздарды кабыл алып карашат. Ошол участкаларда эгерде мыйзам бузуулар болсо же болбосо процедуралар бузулса, анда ушул 3 күндүк мөөнөттө, бүгүн ушул акыркы күн болуп атат, тийиштүү округдук комиссияларга арыздар берилиш керек. Арыздардын баары округдук шайлоо комиссияларда каралат. Эгерде округдук шайлоо комиссиялардын чечимине же болбосо ошол арыз боюнча кабыл алынган чечимине же болбосо ошол округдагы добуш берүүнүн жыйынтыктары боюнча протоколго арыздар болсо, алар борборук шайлоо комиссияга берилиш керек. Демек, ушул арыздануу укугун ишке ашыруу үчүн ушундай убакыттар керек. Бул жерде мындай суроо туулуп аткан, эмне үчүн кол менен саноо ушундай созулуп атат деп. Кол менен саноолор ар бир участка боюнча жүргүзүлөт жана алар аяктады. Эгерде арыздар болсо, албетте биз аны ошол жыйынтыктарды ар бир участка боюнча биздин округдук шайлоо комиссиялар карап чыгат. Аны үчүн арыздарды бериш керек. Арыздар негизделип, жанагы тастыктоочу документтер менен же видео тасма менен же фото документтер менен берилип, ал жерде каралат. Ар бир арыз боюнча чечим чыгарылат. Кийинки этапта жана кол менен саноонун жыйынтыктары биздин системага киргизилип атат азыр. Бир нече процент, 40%ка жакын бирдиктүү округ боюнча, 20 округ боюнча 100%, 21 мандат округ боюнча толугу менен келип түштү бардык кол менен саноонун жыйынтыктары. Бул процедура кантип жүргүзүлөт? Бардык участкалык комиссиялардан келген протоколдордун маалыматтары бир-бирден системалык администратор аркылуу кол менен системага, компьютерга киргизилип жиберилет. Асуу менен мисалы жыйынтыктар автоматтык түрдө контактсыз келип түшкөн болсо, автоматтык түрдө кошулуп сайтка жиберилсе, сайтка чагылдырылса, кол менен саноонун жыйынтыктары кол менен саналат. Ошондой эле округда бардык округдагы участкалардын маалыматтары компьютерга киргизилип, системага киргизилет. Компьютерга эмес, системага киргизилет. Ошондуктан бул бир нече убакыт
буга бир нече убакыт керек болот да. Анткени азыркы жаңы система менен биз ар бир участка боюнча бир протоколду киргизбейбиз. Ар бир участка боюнча 23 протокол киргизилет. Биринчиден, ошол участкада партиялар алган добуштар жөнүндө жалпы маалымат, канча шайлоочу катышты, канча шайлоочу киргизилген шайлоочулардын тизмесине. Кийинки 21 протокол ар бир партия үчүн бир протокол түзүлөт. Ал протоколго ар бир талапкер канча добуш алды, ошол сандардын баары киргизилиш керек протоколго. Ошол ар бир протоколдун маалыматы биздин операторлор аркылуу системага округтарда киргизилет. Ошондуктан кол менен саноо аяктады, бирок протоколдор киргизиле элек толук 100%. Анан азыр биздин сайтта мындай режимде турат, дайыма жаңыланып турат, өзүнүн автоматтык түрдө. Анан биз жанагы сандарды чыгарганда эмне үчүн азыр 5 партия болуп калды, 7 партия болуп калды, мурун 6 партия болчу деген. Ошондо туура берсеңиздер маалыматтарды, урматтуу массалык маалымдоо каражаттарынын өкүлдөрү. Сиздер дагы так түшүнүп атасыздар да, бул жерде мындай 30% мисалы протоколдор келип атса, ошол келип протоколдордун маалыматынын негизиндеги сандар чыгат. А 100% биздин автоматтык эсептөөчү урналар 100% келип түшкөн маалыматтын негизинде жанагы акыркы алдын ала бирок маалыматтарды чагылдырылган. 100% кол менен саноолор кирип түшкөндө анан биз салыштырсак болот да, ал жерде айырмачылык көп болбойт. Бирок кандай бул жерде айырмачылык болушу мүмкүн? Бул жанагы жараксыз бюллетендер кол менен санаганда комиссия тарабынан ошол байкоочулардын макулдугу менен жарактуу деп табылса болот. Анткени айрым бюллетендерде жараксыз деп жана бир точка же кандайдыр бир помарка болуп калса деле ал 2 квадратка белги коюлуп калды деп жараксыз деп табылган мүмкүн да. Ошондуктан ошондой айырмачылык болсо болот да, бирок эч качан добуштар азайбайт. Жараксыз бюллетенди жарактуу деп тапса, ал бир партиянын же бир талапкердин пайдасына кошулат. Ошондой гана айырмачылык болот. Биз мурдагы шайлоолорду карап көрсөк, ал жерде айырмачылык абдан аз болчу. 1%ке жетпеген айырмачылык болчу. Округдук шайлоо комиссиялар 1-2 күндүн ичинде ошол протоколдорду киргизип бүтөт. Эми округдук шайлоо комиссиянын чечимдерине, протоколдоруна дагы арызды борбор шайлоо комиссияга берсеңиздер болот. Биз анын баарын карап чыгабыз. Анан биз азыр сиздерге түшүндүрүү үчүн биз кече түшүндүрүү бергенбиз, бирок мен мындай жалпы айтып коет элем. Мурдатан бери, реформадан бери биз бир нече жарандык көзөмөл жүргүзүүчү инструменттерди кабыл алганбыз. Азыр деле биз ошол эле жарандык жүргүзүүчү инструменттерди мындай колдонууга чакырабыз. Анткени ар бир участоктон жанагы добуш берүү аяктагандан кийин автоматтык эсептөөчү урнанын отчету чыгат. Ошол отчет бардык талапкерлердин, партиялардын жана коомдук байкоочуларына берилет. Ошол нускада базылып чыгар. Демек, бул отчеттор бар биздин коомдук байкоочуларда, талапкерлердин байкоочуларында. Бизге айрым коомдук байкоочулар ошону сунушташкан. Биз өзүбүздүн отчетторду берүүгө даярбыз деп. Биз ошол отчетторду алып, биздин системадагы маалыматтар менен салыштырсак болот.
Ошондой эле биздики бул отчеттор ар бир участка боюнча дагы бар да, биз копияларын дагы сүрөткө тартып жиберткенбиз да 28 ноябрда. Биз ошондой эле көрсөтүп берели. Бул жерде эч кандай маалыматтар өзгөргөн жок деп. Бирок ал биздин сүрөттөрдө. Силер өзүңөрдүн сүрөтүңөрдү бизге бергиле, биз ошонун баарын мына бул чек, бул партияныкы, бул чек, бул партияныкы деп биздин системадагы маалымат менен салыштыралы. Мен ойлойм, ал жерде балким да, эгерде мындай туура эместик болсо, аны биз жокко чыгарганга даярбыз ар бир участка боюнча. Экинчиден, жарандык көзөмөл жүргүзүүчү инструмент кайсы? Ошол чектин баары биздин сайтта дайыма жайгаштырылат, өзүңүздөр билесиздер. Биринчиден, идентификациялуу отчеттор, экинчиден, добуш берүүнүн жыйынтыктары, үчүнчүдөн, биз жана кол менен саноо протоколдун баарын сайтка чыгарып турабыз. Мурда ушундай системанын катасы жок болчу, ошондуктан бул биз көңүл бурбачык да, бирок ушул текшерүүчү инструменттер дайыма бизде болчу. Биз аны колдонбой жүрчүк. Азыр колдонолу. Ушул учур келди. Ушундай болуп калды ситуация. Экинчиден, жалпы идентификация добуш берүүлөрдүн жыйынтыктарын саноо менен өзгөчө өткөрүлөт. Ал дагы инструмент. Анткени идентификация система таптакыр өзүнчө, аны Инфоком ишканасы жүргүзөт. Демек, идентификациянын отчетун биз ошол АСОнун отчету менен дагы салыштырсак болот. Канча жаран өттү идентификациядан, канча бюллетень турат. Ал дагы бир инструмент, бир категорияларды биз текшерсек болот. Кийинки биз сунушта айта элек, мындай метрологиялык дагы көзөмөл жүргүзөлү, ал оңой. Ушул биз кийин комиссион чечебизби, кандай өткөрөбүз, аны биз азыр дагы талкуулайлы. Бирок ошол нерсени биз мындай ачык айкын урналарды коюп көрөлү. 20 бюллетень салганда урна 20 бюллетень деп санап береби же башкача болобу деп. Бул дагы метрологиялык көзөмөл текшерүү деп айтылат. 28-чи демек бизде инструменттерибиз бар, тастыктоочу инструменттерибиз, текшерүүчү инструменттерибиз. Ошонун баарын колдонуп биз көрөлү. Сайтта, системада маалыматтар бурмаландыбы же жокпу? Мен ойлойм, бурмаланганы жогун ушул методикабыз тастыктап берет. Биз бирок талкуулайлы, эгерде дагы сунуштар болсо, биз аны баарын талкуулоого жана чогуу иштеп чыгууга даярбыз. 28 ноябрда болгон ката боюнча биз кече түшүндүрмө бердик, мындай схемалык. Бардык участкалардан маалымат түшөт. Жанагы округ аркылуу эмес, түздөн түз ар бир участкадан биздин борбордук серверге маалымат түшөт. Мына 3 урна, бул 3 участканын серверге. Бул жерде эч кандай сбой же башка бир ката болгон жок. Серверге келди, түштү, расшифровка болду. Серверден автоматтык түрдө система, чагылдыруу системасына чыгып сайтка чыкты. Сайтка чыкканда бизде мындай кеңири маалымдоочу сайтыбызда ушул системаныкы. Бирок мурдатан бери эле силердин сайтыңар түшүнүк сөз же татаал, аны атайын бир түшүнүш керек, ошол маалыматты алуу үчүн деген көп бир кайрылуулар, мындай сунуштар болгондуктан биз ага кошумча, вот кызыл бул сайт, жанагы кеңири маалымат берүүчү сайт. Аны эгерде сиз азыр биздин сайтка кирип анан кеңири деп бассаңыздар, ошол биздин негизги сервердеги маалыматтарды чагылдыруучу сайтыбыз. Бирок ошол түшүнүктүү болсун, ыңгайлуу болсун, кыска маалымат бир баракта алгандай болсун деп биз кошумча чагылдыруучу дагы бир баракчаны ачканбыз да, бул жана оранжевый болуп турат го.
Бул 3 компонентте серверден келүү, серверге топтоо, жалпылоо жана расшифровка, кызыл бул чагылдыруу, бул компоненттерде эч кандай маалыматтар өзгөргөн жок. Бул жерде баары корректно, жакшы, мындай ишенимдүү иштеп берген бул сайт. Ошол эле жана кошумча кыска маалымат берүүчү таблицада туура эмес формула киргизилген. Ошондуктан жанагындай кыска страницада жакшы ушундай формуланын туура эместигине байланыштуу туура эмес көрсөтүлгөн. Анын азыр биз формуласын көрсөтөбүз. Ал эми жалпы системада эгерде бирөөңүздөр жанагы чоң системаны карап аткан болсоңуздар, анда көрдүңүздөр, ал жерде эч кандай өзгөрүүсүз мурдагы маалымат кандай болду ошойдон турат. Бул системадан тышкары кошумча кыска баракчада ушундай ката кетти. Мен бул ката үчүн сиздердин алдыңыздарда кечирим сурайм. Ошондой биз күтүүсүз, анткени бул жерде мындай оправдание жок. Тестирлөөнү өткөргөндө эч кандай мындай ката жок болчу, анткени биз эки участкада, Кара Сууда жана Новопокровкада тестирлөө жүргүзүүдө бул ката көрүнгөн жок болчу, анткени аз маалымат болчу да. Бизде мисалы 30 шайлоочу менен Новопокровка, 80 шайлоочу менен Кара Сууда өткөргөнбүз. Ушундай түшүндүрмө, бирок биз азыр сан менен дагы көрсөтөлү, формула кантип иштейт. Бул жерде белгилеп кетүүчү нерсе, үстү жакта вот жанакы жалпы шайлоочулардын саны, бюллетендердин, катышкандардын, добуштардын кайсынысы партия, бир гана партияларга берилген, жана кээ бир добуштар ошо партия менен кандидаттарга да берилген. Бул жанакы жаңы мыйзамга ылайык биз ушул пункттарды көрсөтүшүбүз керек болчу. Ошондуктан биз программа даярдаганда ошол нерселердин баардыгын биз эске алганбыз. Азыр карасаңыздар, кызыл менен бизде жанакы бир жерде катачылык кеткен. Ошол катачылык менен кошулуп эсептелгендеки учур, жашыл менен бул азыркы актуалдуу системадагы эсептелип аткан формула боюнча, сарысы бул ошол жанакы биз кайсыл строканы 2 жолу эсептеп койгон болчу. Азыр бир партияны ачып туруп көрсөңүздөр, могу сары бул ошол партиялардын ичинде партияларга жана талапкерлерге берилген добуштардын саны. Мисалга алсак, Ата Мекен партиясында 33.345 добуш бул бюллетенде партия жана ичиндеки талапкерлерге белги коюлган. 11.961 добуш Ата Мекен партиясынын өзүнө гана берилген, ичинде талапкерлерге коюлган эмес. Бул жана бюллетенди автоматташтырылган эсептөөчү урунан окуган жыйынтыгы боюнча да. Үстүдө көрүп турганыңыздарда жана 78.651 деген сан, жана жанындагы проценттик көрсөткүч 6,14. Ошол жер каташылып кеткен, себеби дегенде биз жанакы программаны даярдап жатканда 7-чи позиция бул 7Б, 7А жана андан сырткары баардыгына каршы позициялардын суммасын берет. Биз деген ошол жерде 7А позицияны жанагы партиянын ичинде добуштарды алганда кандидаттар ошону биз 2 жолу эсептеп койгонбуз. Ошондуктан бизден каташылып кеткен. Эгерде ошол 33.345-ти алып туруп өзүңүздөр эле азыр калькулятордо эсептесеңиздер, ошол 45.306 добуш жалпы катышкан шайлоочулардын санынан 3,54% берет. 33.000 жанакы 2 жолу эсептелип калган добуштарды кошкондо биздин жана ката менен берип алган 6,14% берет. Бул катачылык биз тарабыбыздан 10-15 мүнөт аралыктын ичинде оңдолгон. Бул жерде биз ошол визуализация жагында гана караганбыз. Базада анык кандай келген болсо ошол бойдон эле турат. Эч кандай добуштар боюнча өзгөрүүлөр болгон эмес.
ылдыйраак түшүрсөң баягы башка партияларды. Бул жерде проценттик көрсөткүчтөр жана пропорционалдуу түрдө болот да. Кайсыл партияда добуш көбүрөөк болсо, ошол жанагы жалпы сан менен проценттик көрсөткүчтү караганда көбүрөөк көрсөтүп турат да. Ошондуктан ошол мисалга мына 69 миң деп турат, бүтүн Кыргызстандыкы. Ошол 2 жолу эсептелип калган. Жөнөкөй арифметикалык жол менен эсептесеңиздер, ошол жана каташылык бар экени көрүнөт. Біріншіден я задаю вопрос госпоже Шайлдабековой. Я принесла пакет документов. Здесь у меня 12 писем. И список 8 кандидатов, которые переданы для рассмотрения. Первое. Почему вы нам на руки не выдали мандаты сразу 28-го, а выдали только через неделю, как с собакам? И то подбросил нам простой технический работник. Это первое. Вы нарушили состязательность. Второй вопрос. Мы направили к вам письмо 11-го с просьбой разъяснить, как голосовать, потому что есть разъяснение, что произойдет, когда голосовать за кандидата и за партию, если в отдельности. Мы попросили разъяснить, если даже за кандидатов проголосовали или не проголосовали, можно ли за одну партию проголосовать, за номер партии. Но ответа не получили, до сих пор еще не получили. Кроме того, я задала вопрос и направила в ЦИК. Попросила создать заседание комиссии, чтобы разъяснение дали по вопросу Еталапкер, по которому регистрировали нас кандидатов. До последнего дня мы не могли сдать эти документы по простой причине. Я закончила университет до советского периода. В Еталапкере 50% кандидатов, которые зарегистрированы с дипломами кыргызского образца, хотя у них этих дипломов нет. И я не получила разъяснения по этим письмам. Также сама госпожа Шайлдабекова мне предоставила пакет документов, вот они есть для журналистов. Вы отвечаете, что у АСУ есть собственное программное обеспечение. Вы тут прилагаете документы 2017 года, опять же, где четко сказано, что срок годности аппаратов уже истек в 2016 году, корейских аппаратов. Это ваши письма, я с вашим сопровождением. Далее, вы присылаете мне письмо, что вы не можете отвечать на вопрос, что 8 кандидатов, документы, которые мы донесли для того, чтобы пополнить группу, вы пишете, что дополнять кандидата не имеете права. Но у меня там идет кандидат Ловс Мендибаиров. Вы его дополняете после вашего письма, что вы не имеете права дополнять лишние документы. Хотя мы в срок подали. Вот. Объясните мне, пожалуйста. Вы говорите, что вы до сих пор мне не сказали, прошло ISO, прошло ли стандарты, кто подтвердил, кто проверял программное обеспечение АСУ, где оно сертифицировано, какими параметрами оно обладает, кто имеет право доступа к ним, почему Самара KG проникла на ваш сервер в 2017 году. Далее, я хочу сказать, почему у вас сервере... Вопросы задавайте конкретно по презентации. Вы специально для этого собрались. Даже в момент сбоя на сервере, вчера по сообщению Манкулова на круглом столе, был технический специалист, который увидел, что в табло что-то не сходится и исправлял табло. Имеет ли право простой технический специалист исправлять показатели на табло? Поскольку я на последний вопрос отвечу, поскольку последние два вопроса только имеют отношение к сегодняшней теме, а на остальные вопросы мы неоднократно отвечали, поэтому что касается, может ли технический специалист смотреть таблицу, да, это внешняя таблица, это не система. Система сама свода данных, система подсчета голосов в АСУ и система свода данных по республике и отображения данных работает без внешнего вмешательства. Она работает в автоматическом режиме. И
И есть соответствующие регламенты, да, которые запрещают любые действия и делают невозможным. То есть один человек не может работать с программой. Если программа выработана и загружена, она уже работает в автоматическом режиме, без какого-то бы ни было внешнего вмешательства. Что касается таблицы, это внешняя таблица кратких данных для удобства восприятия. Меня радует, что сейчас все пользуются почти только этой внешней таблицей, потому что она понятнее людям. Она сразу отражает все данные. 6-й вопрос по сертификации. Дело в том, что у нас нет в нашем законодательстве требования по ежегодной сертификации каких-либо аппаратов. Да? У нас есть требования по сертификату соответствия. Да? То есть сертификация соответствия. И при ввозе в страну любое оборудование, любой товар, он получает сертификат соответствия. Так вот, наши урны – это не что иное, как офисная техника сканер. Она просто сделана по заказу Центральной избирательной комиссии в той конфигурации, которая нам необходима. То есть этот сканер, модифицированный сканер, если можно так назвать. И у него есть сертификат соответствия, данный при ввозе в страну этого оборудования. Он уполномоченным органом по сертификации такого рода оборудования на основе протоколов испытаний. Соответствует требованиям, я вот читаю. Раньше было органом сертификации. Во время ввоза в страну этих аппаратов было Госагентство связи при Госкомитете информационных технологий и связи. Я ответила на ваш вопрос. Так, следующий вопрос. Стөл жаққа шықсаңыз, потому что микрофон жоқ, стөлдің жанына азыр сізге микрофонды тартып тұрып береді. Почему вы в свое время не отпускаете кандидатов? Потому что без мандатов вы не можете вести рекламную кампанию. Вы понимаете, что через 10 дней получаешь мандаты, а еще получаешь в конце... Токтаин Джумаковна, давайте мы уже вот так. Мы сейчас тему обозначили этой встречи. Джанзиджа, задавайте. Ответьте мне на мой вопрос. В чем дискриминация? Ответьте мне, почему вы меня дискриминируете мою партию? Ответьте. Вы ни разу меня не приняли. По моему письму ни разу не привели заседание ЦИК. Объясните, почему? Токтаин Джумаковна, Вы собираетесь проводить перед ними, для вас через счет, для ЦИК есть черные партии, письма, которые не играют роль. Закон о работе с письмами для кандидатов не работает. То есть, если ты черная вредная партия, твои документы не рассматриваются и не отвечаются на задание. Ответьте мне, почему? Токтаин Джумаковна, можно мы... Хорошо, давайте мы вернемся к вашему вопросу уже позже. Пожалуйста, задавайте вопрос. Я вопрос задала, вы ответите. Саламатсыздарбы, урматтуу бүгүнкү жыйындын катышуучулары. Мага уруксат бекен сүйлөгөнү. Суру, анан кийин комментарийиңиз болсо, пожалуйста, бирок 2-3 минут. Главный трибунага чыгып сүйлөйүн дедим эле да. Жок, азыр биринчи суроолорду баары тең күтүп атат. Хорошо, андан кийин уже комментарий, эгерде убакыт калса, комментарий анан кийин өзүнчө чыгып сүйлөп бересиз. Ал жака мен чыгып айта турган нерсе, мен эми 1 ай Ошто жүрдүм, көрдүм кандай өткөнүн, Борбор шайлоо комиссиянын мүчөлөрү баары билиш керек. Андан кийин мага мүмкүн болсо берип койсоңор, азыр менин суроом. Нуржан Кармабековна, сиз бүгүн 28-нен кийин болуптур бүгүнкү күнү деп коелу. Сиз жоопкерчиликти сезип атасызбы? Сиз кандай мамлекеттин, президенттин, ошондой эле Борбор шайлоо комиссиясынын имиджине өтө мындай кечирилгис доо кетиргениңизди? Бул биринчи суроом. ооба, мен түшүнүп атам. Биз бардык мамлекеттик органдар, Борбор шайлоо комиссия, биздин округдук, участкалык шайлоо комиссиянын баары ушунча көп аракет кылышкан. И ошол 28 ноябрда болгон ушул механикалык ката
биздин ушул аракеттерибизге абдан чоң мындай күмөн жаратты да. Мен бул боюнча жоопкерчиликти албетте сезип атам. Экинчи суроом. Сервердин ачкычы кимдин колунда? Серверге доступ. Биздин тийиштүү жоопкерчиликтүү кызматкерлеринде. Сизде жок. Биздин атайын ушул жоопкерчиликтүү башкармалык бар. БШКнын аппаратында ошол жоопкерчиликтүү Бул сервердин ачкычы бир гана Борбордук шайлоо комиссиясынын төрагасынын же төрайымынын колунда болуш керек. Серверге бир гана Борбордук шайлоо комиссиясынын төрагасы же төрайымы жооп берет. Үчүнчү суроом. Мен бул комментарий боюнча айтып кетейин. Бизде атайын ыйгарым укуктуу органдардын жана мыйзамдардын негизинде сервердин коопсуздук регламенти бар. Ошого ылайык ал жерге бир киши кире албайт. Ал жерге 3 кишинин гана мындай бөлүнгөн жана биометрикалык идентификация аркылуу киргенге мүмкүн. Бизде коопсуздук регламент мыйзамга ылайык иштелип чыгып сакталат. Үчүнчү суроом. Ушул эле сервердин ачкычы же чип дагы кимдин колунда бар? Ак үйдө барбы жокпу? Жок, эч кимде жок. Төртүнчү суроом. Мына ушул айтып атасыз, кол менен саноо. 28-inde асуудан чыккандан кийин бүт участкалык шайлоо комиссиялары кол менен санаш керек эле. Ар бир бюллетенди наблюдательдерге, байкоочуларга көрсөтүш керек эле. Бирок андай болгон жок. Анткени милициясы баш болуп, наблюдательдерди, байкоочулардын баарын күч менен чыгарып, баары тең жаап, шайлоо участкалык комиссиянын мүчөлөрү кетип калган. Акипресстен мага звонок эткенден кийин, Акипресске чыккандан кийин Кара Суу районундагы Каныбек Тимсанович деген тиктин жетекчисине чыгып каттуу эскертүү бергенден кийин гана кайрадан саат 22:00 келишип, участкалык комиссиянын мүчөлөрү, ошондо да айрым ошолор байкоочулар жок эсептөөгө өтүштү да. Эмнеге мындай кылып атасыңар десе, бизге жогору жактан ушундай тапшырма берилген деп атат. Буга кандай жооп бересиз? Андай тапшырма берилген жок. Баардык кол менен саноо процедуралар мыйзамга ылайык жүргүзүлүш керек. Эгерде ал жерде бузуулар болсо, ошол конкреттүү участокко арыз менен кайрылсаңыздар болот. Ошол участоктун аракеттерине. Дагы бир суроо. Сиз айтып атасыз, андай болгон жок депчи. Мынакей мен эми кимиңер жакыныраак келип көрүп аласыңар? Ошондой учурлар болгондо бул процедуранын бузулушу албетте мыйзамсыз. Демек биз аны карап чыгабыз. Мурда деле андай айрым ошондой мыйзам бузуулар, процедуралар болчу. Биз ушул участканын добуштарын жокко чыгарганга чейин чечимдерди кабыл алчык. Эгерде процедура одоно бузулса. 52-27 бул участкалык шайлоо немеси, бул Кара Суу районунун Лангар деген айылда. Мына ушул жерде асуунун чеги боюнча 41 добуш берилген. Демигерге жакыныраак апарсам. Мынакей асуунун Азаттык, мен желтый менен көрсөтүп койдум. Азаттык партиясына 41 добуш берилген чек боюнча. Ал эми байкоочуларсыз жазылган протоколдо бир эле добуш берип койгон. Жылдыз Атибаевна, арыздарды жаздыңыз беле ошол боюнча? Жазылдыбы? Азыр берилип атат. Ошол арыздарды эми бул терең изилдөө менен карап чыгабыз. Бул дагы бир маселе, кайсы жылдары ушул сервер ушундай бузулган, сиз билесизби? Мындай бузула элек болчу. Бузулган жок эч качан сервер. Анда эмесе, урматтуу массалык маалымат каражаттары, менин тарыхымда бул сервер дайыма бузулуп келет, бийликке ыңгайлуу. 2000-жылы мен Эрк партиясы менен чыккан элем.
анда да ушундай система болгон, бир мандаттуу жана партия менен. Ошондо дагы бузуп бул серверди бийлик өзүнө ыңгайлуу партияларды өткөргөн. Бул биринчи менин билгенимен. Экинчиси 2007 жылы ошондо дагы серверди бузуу эле тим болбостон сервердин ачкычын Ак үйдөн бирөө алып кетип алгандагы каалаган партияларын өткөргөн. Ошондо Курманбек Салиевичтин кабинетинде ушул маселе боюнча мен жакшы жаман айтышып, акыйкатты таппай мен анан арызымды жазып, Борборлук шайлоо комиссиясынын мүчөсүнө кеткенмин. 30 күндөн ашык мен добуш колумду койгон эмесмин протоколго. Бул экинчи. Үчүнчү, 2015 жылы Алам партиясы менен мен бардым. Барганда анда биздин партиянын аты Алам беспартийных болчу. Кийин 2016 жылы Алам жөн эле саясий партиясы болду дагы городко катышканда городдун чектери асуудан чыккан. Алам беспартийных деп 2015 жылы чыккан чектер чыгып калды. Мен баарын топтоп сиздин кабинетиңизге келип, бул эмне деп сураганда, сиз дагы эле азыркыдай эле кечирим сурагансыз. Кечирип коесуз Жылдыз Айтибаевна, бул техникалык хата болуп тур. Биз сиздерден кечирим сурайбыз деп ушул эле Борборлук шайлоо комиссиянын төрайымы Нуржан Шалдабековна менен кечирим сураган. Ал менде документтер бар. Мына ошондой болгон. Урматтуу Нуржан Карманбековна, бул окуя 2017 жылы да кайталанды. Президенттик шайлоодо дагы сервер бузулган. И ошондо да бийлик өзүнө ыңгайлуу кишини президент кылып алып алган. Ошондуктан Нуржан Карманбековна, ушуга кантип жооп бересиз? Сиз айтып атасыз, бузулган эмес деп, бирок сиздин эле учуруңузда бузулган да бир эмес 2 жолу болуптур. 2000 жылды эске албаганда. Мейле, мына азыр 3-чү жолу. Мына ошого кандай жооп бересиз? Жылдыз Айтибаевна, акыркы маселе боюнча жана Алам партия беспартийных деп биз бул шайлоо кампаниясынын электрондук варианты биз алдын ала түзөбүз жана каттоо аяктагандан кийин кайсы партиялар катталды, ошол наамдарды биз системага киргизебиз. Анан сиздин партияңыз ошол учурда кайра каттоодон өтүп, ушул партиянын аты өзгөргөн. Ошого байланыштуу өз учурунда киргизилбей калган. Биз сизге өз учурунда алып келип бергенбиз да. Азыр эле бүгүн асуу эмелер сүйлөчү. Ушул боюнча суроо болуп атат. Ушул боюнча суроо болуп атат. Мына Нуржан Карманбековна, мына сиздин эле мезгилиңизде 3 жолу ушул сервер бузулуп, 3 жолу тең сбой болду да. Жылдыз Айтибаевна, поясню, да, вы же задали вопрос, мы же разговариваем цивилизованно, да? Можно погромче, тихо, пожалуйста. Ответ Алам саясий партиясы боюнча айттым, ал кайра каттоодон шайлоо учурунда өткөндүгүнө байланыштуу өз учурунда ошондой тактоо. Бирок Алам деген партиянын аты калган. Жана кошумчасы эле алынганда сиздин кайра каттоодон биз ошо Алам партия беспартийных деп толугу менен мурдагы аталышы кирип калган. Жок, сиз андай деп мага жооп берген эмессиз. Аз мезгилде ошол киргизген дагы техникалык ката кетир деп айттыңыз да, кечирим сурадыңыз. Ошол болчу, анан биздин ошол техникалык катаны кетирген техникалык ката кетиптир, бирок бошотулган. Бирок эмне себептен ошол эле асуудан 2015 жылы чыккан по городу Бишкек данныйлар кайрып эле 2016 жылы кайрадан чыккан деген суроомо жооп бере албай атасыз. Андай ситуация болгон жок. Болду. Вы докажите, пожалуйста. Я прошу, мен сизге алып келип көрсөтсүм, сиз сурандыңыз, кечирип коюңузду. Мен аял киши катары, мен сизге макул деп биз басып кеттик. Себеби биз доказать эте албайт элек. Эми дагы бир суроом. Жылдыз Айтибаевна, просто эки суроом калды. Так, как я сказала. Эки суроом калды. Урматтуу журналисттер, биз Ата журт фракциясы абдан көп кысымга алынганбыз ошондо бийликтен. Ошондо 17 депутатка кылмыш иш ачылып, 7-өсү камалган. Ошонун бири Садыр Жапаров. 11 жыл биз анын тарапташтары Садыр Жапаровду эркиндикке чыгышы менен албетте ушундай такка жетүүсүн биз дагы каалаганбыз.
И Садыр Жапаровдун ак ниет, жүрөгү менен, таза жүрөгү менен, дүйнө жүзүн таң калтыра турган шайлоо өткөрөм деп баннерлерге өзүнүн сүрөттөрүн коюп жазгандан кийин биз да ишенип чыкканбыз. Нуржан Кармабековна, вы подставили президента. Вы невосполнимый урон государству принесли. Вы после этого имеете ли право быть председателем Центра избиркома Кыргызской Республики? Вот ушуга жооп бериңизчи. Мындайда ишеним өлдү. Элдин, саясатчылардын баарыбыздын үмүтүбүз өчтү. Бул страшный нерсе да. Адам баласы ишеним анан үмүт менен жашайт. Кандай болот эми? Бул деген шайлоо оңой эмес да. Бул мамлекеттин элдин тагдырын чече турган шайлоо да. Сиз кечирим сурап койсоңуз эле баардыгы өз ордуна келе турган нерсе эмес да. Ошон үчүн эми жооп бериңизчи. Сиз азыр ушул жерде вообще турганга моралдык укугуңуз барбы? Анткени мени биринчи ирет мамлекеттин элдин тагдыры беспокоит. Башкача айткандачы. Себеби биз бир эле мамлекет эл үчүн иштеп келгенбиз, дагы да иштей беребиз. Болду, азыр мына акыркы суроом бар, бул суроомо жооп берип койсун. Эми без подсказки жүрөгүңүздөн жооп берип койбойсузбу? Нет подсказок. У меня этот... Не хочет она. Видите? Сатибаевна, Мен укпай атам, жоопту кылайын. Дайте, пожалуйста, эң сказать. биринчиден эч кандай бурмалоо бул шайлоодо болгон жок. Эч кандай бурмалоо болгон жок. Биз ушул жанагы сервердин, сайттын тышкы кыскача таблицасынын катасын ушунчалык биз деңгээлди азыр эметсек, мен бул жерде анда саясий дагы бир эмени көрөм да. Саясий дагы максатты көрөм. Мен эми азыр акыркы суроом. Ошондуктан мен суранат элем, урматтуу коллегалар, биз даярбыз, биз ачыкпыз. Биз ушул эч кандай бурмалоо болбогондугун тастыктап бергенге даярбыз. Сиздер менен чогуу бул максатка жетүүгө даярбыз. Бизде мурдатан бери биз киргизип колдонуп жүргөн жарандык көзөмөл жүргүзүүчү инструменттер көп. Биз ошону колдонуп, мурда колдонулуп ачык, дайыма сайтта бирок турчу, эч ким аны салыштырбай эле жүрчү, айрым эле коомдук байкоочулар аны колдончу. Азыр баарыбыз ошону колдонолу. Сиздердин маалыматка таянып, биз чогуу иштейли деп биз сунуштап атабыз. Бул жерде бурмалоо бул башка. Жылдызхан Айтибаевна, ал такыр башка нерсе. Мен бурмалоо деген жокмун. Бул жерде серверди өчүрүп туруп мына ушундай жыйынтыкка келүү биздин тарыхта азыр эле болуп аткан жок деген маселени коюп атам сиздин алдыңызда. Бул бир. Эми менен акыркы суроом, кийин убакыт болсо мага трибунадан сөз берип койсоңор, баарыңар тынчылып турсаңар, суроо менен бирге менин сунушум бар. Суроом, Нуржан Кармабековна, бул азыркы болуп аткан шайлоонун жыйынтыгы мамлекеттин аброюна, президенттин ошондой эле стабилдүүлүктү кармай албай турган жагдайга алып келип калды да. Эми ушунан кантип чыкса болот? Сиздин жооңузду угардын алдында мен өз оюмду айтсам. 2007 жылы ошондо да мен Курманбек Салиевичтен сурандым эле, урматтуу Курманбек Салиевич, перевыборго баралы, эч ким аралашпасын, ошондо стабилдүүлүк болот деп. Демократиялуу өлкө катары сакталып калабыз деп. Уккан жок. Эми азыр сунушум айтам, урматтуу Садыр Нуркожоевич, сиз бул маселеге абдан дыккат мамиле кылып атасыз, бирок саясий эркиңиз жетпей атат. Мен сизден суранат элем, кайрадан шайлоого барып, 2 аптанын ичинде, 2 неделянын ичинде 21 партиянын өкүлдөрүнөн турган участкалык комиссиянын шайлоолоруна
күчү болуп киришсин дагы кайрадан шайлоо өткөрөбүз. Ал эми Борборлук шайлоо комиссиянын төрайымы Нуржан Кармабековна, сиз отстраниться этип турсаңыз, кийин сизди кандай чечет ал президенттин эрки, анткени сиз президенттин квотасы менен келгенсиз. Ушул калган 11 канча мүчө калат, ошолор үй кылып туруп бирөөнү шайлаш керек дагы. Ошол шайланган председатель ИО убактылуу милдет аткаруучу кайрадан шайлоону өткөрүш керек. Ошондо биз биринчиден стабилдүүлүктү сактап калабыз. Экинчиден мамлекеттик жана аброй президенттики сакталып калат. Абройдон дагы реабилитация болот да президенттинчи. Реабилитация аябай керек, очень важно. Мен сиздерден суранам. Ошон үчүн мен акыры айта турган сөзүм мындайда, Нуржан Кармабековна. Азыр саясий эрк биринчиден силерде болуш керек, Борборлук шайлоо комиссиянын мүчөлөрү. Силердин эркиңерге азыр президент карап турат. Жылыскан Атибаевна, бул жерде уже баары возмущаться этип атат. Анда мага да бер сөз деп, пожалуйста, эме. Андан кийин гана президент өз саясий эркин айта алат эле. Ошон үчүн стабилдүүлүк болсун десек, президент өзүнүн айткан сөздөрүнүн үстүнөн чыгам десе, анда кайра шайлоо болуш керек. Менин сурама кандай жооп бересиз? Мен ойлойм, биз шайлоону өткөрдүк. Ал шайлоодо техникалык же электрондук саноо жактан эч кандай бурмалоо болгон жок. Бул маалыматтар алдын ала маалымат деп юридикалык мааниге ээ эмес деген мыйзамда норма бар. Бирок биз ошондо дагы айтат элек, ушул азыркы учурда АСУнун маалыматтары сайтта турган, алар так жана анык. Шайлоо өттү. Эми кол менен саноонун жыйынтыгында биз жалпы шайлоонун жыйынтыктарын аныктайбыз. Жана мен айтып кеттим, азыр этап боюнча, азыр округдук комиссиялар ошол округдун аймагындагы бардык участкалардан келген кол менен саноонун жыйынтыктарын бизге аныктап берет. Андан кийин Борборлук шайлоого жиберип, Борборлук шайлоо комиссиясы жалпы республика боюнча ошол добуш берүүнүн жыйынтыктарын аныктайт. Ошонун негизинде шайлоонун натыйжасын аныктайт. Шайлоонун натыйжасы бул кайсы партия, канча партия, кандай добуштарды, канча мандаттарды алат. Өтө өкүнүчтүү, 2007-жылы да ушундай жооп берилген эле. Бул болбосо эмдиги жылы, же болбосо наркы жылы чоң толкундоолорго алып келет. Бул талашсыз. Жылдыз Атибаевна, анан айтыңыз. Токтоем Жумакаловна, силер өкүңөрчү. Эми уважайте уже других представителей партии, у них тоже есть вопросы. Токтоем Жумакаловна. Нуржан Карманбековна. Кол менен саноонун натыйжасында биз ушул шайлоону жыйынтыктайлы. Жылыскан Атибаевдин сөзүнө, суроосуна аягына чейин жооп берейин. Ушул шайлоону жыйынтыктайлы, анткени бул шайлоодо бурмалоо болгон жок. Бул шайлоодо мурункуга караганда мыйзам бузуулар азыраак болду. Муну баарыңар деле күбө болдуңар. Ошондуктан бул шайлоону жыйынтыктайлы. Эгерде участкалар боюнча же жанагындай округдар боюнча кандайдыр бир күмөндөр бар болсо, биз атайын көз карандысыз жанагы кайра саноо группаларын түзүп, бардык кызыктар тараптар менен ошондо группаларды түзүп санайлы. Бюллетендерин дагы комментарий. Ошондой сунуштар бизде. Следующий вопрос, пожалуйста. Биз бул шайлоонун аныктыгын далилдеп берели. Эгерде мыйзам бузуулар болсо, процедура же башка жагынан биз аларды ошол участкалар боюнча жокко чыгарууга даярбыз. Ошол анда калган участкалардын негизинде жыйынтыктар чыгарылат мыйзам боюнча. Ошондуктан Жылдыз Айтибаевна, бул процессти аякташ керек. Мыйзамга ылайык. Анан сервер боюнча айтып кетейин. Бул сервер, азыркы колдонулуп аткан сервер, 15-жылы гана орнотулган. 15-жылдан бери гана биз муну колдонобуз. Анан кайсы бир мурда системалар колдонулган, өзүңүздөр билесиздер. Ошол системалардын алкагында дайыма бурмалоолор болушу мүмкүн болчу. Ошондуктан такыр жаңыланып, мындай өзүнчө иштеген системалар киргизилген, идентификация өзүнчө иштейт. Эгерде
бюллетендерди саны өзүнчө иштейт. Эгерде бюллетендердин саноосунун натыйжасында идентификациядан өткөн жарандардан бир бюллетень ашып калса асууда, анда биз ушул эки системаны салыштырабыз, ошол участканын жыйынтыктары жокко чыгарылат. Абдан мындай катуу эрежелер бар. Анын баары биз мурда колдонулган ушул Жылдыз Айтибаевна айткан этапка, биздин өлкөнүн өнүгүүсүнүн этабына байланыштуу башка окуялар болчу. Азыр реформадан кийин бизде так жана анык саналат. Уважаемые участники, можно задавать конкретно по этому вопросу, почему мы сегодня собрались? Хорошо. Вопрос, связанный с данными, которые были ошибочно представлены. Нуржан 28 Карманбековна, ноября. Можно вопросы в этом да. ключе? Я обращусь на русском, потому что тут есть еще средства массовой информации международные, да? Нуржан Карманбековна, здесь вопрос, есть ряд технических вопросов и такие принципиальные вопросы. Технический вопрос. Почему до сих пор не опубликованы отсканированные квитанции с участковых избирательных комиссий, с АСУ на сайте? Да, я уже говорила, что у нас идет поступление данных, и оно требует некоторого времени. Я вот как раз в первой части выступления объяснила, что раньше вносили по участку протокол за 10 минут. Сейчас один протокол вводится. У нас 23 протокола на каждом участке, потому что каждый из 2000... Мы не про протокол, мы про квитанцию, которая с АСУ. Она же ведь сразу автоматически после закрытия, вот 8:00 сразу выходит, и по идее вы должны были ее опубликовать на сайте со всех участковых избирательных комиссий. Да, Чеки. отчеты АСУ, Оскар. Отчеты АСУ... Нет, там некоторые опубликованы, да? По мере поступления. Просто... Должно быть 100%, уже третий день идет. Да, мы уточним. Просто у нас это отдельный тоже ресурс, где публикуются графические копии. Чтобы не подвергать рискам основную систему, у нас отдельный ресурс. Возможно, там они должны быть опубликованы вкупе. Отчет об идентификации, отчет АСУ и ручной протокол. Да? Так система запрограммирована. То есть они направлены уже, они в нашем коллекторе центрального сайта. Но они же не опубликованы. Но они Понимаете, опубликовываются проблема в в том, комплекте. что самой системе мы-то доверяем, но нет прозрачности, и эта прозрачность, она приводит к недоверию. То есть отсутствие прозрачности приводит к недоверию. И второй вопрос технический тоже. Нет, можно я поясню? У нас система прозрачная, эти все данные публикуются, вы знаете. На сайте нет их. Просто сейчас я сказала, что это пусть требует... покажут именно сайт, где это все происходит. Это требует времени, может быть не 100%, но там, где поступало, уже опубликовано. Дело в том, что по закону, и сейчас мы получаем вот протоколы, например, ручных протоколов поступило больше, чем опубликовано, потому что по закону они публикуются после предварительной проверки. Что касается чеков, отчетов АСУ, то там, возможно, программа, что они все в 3 должны, да, публиковаться. Но эта прозрачность есть, она будет. Посмотрите презентацию, покажите. Да, она же вовремя должна быть. Вот все, выборы прошли, моментально они должны были быть опубликованы. Потому что для нас, для аналитики, это исходные данные. Сейчас у нас для аналитики даже исходных данных очень мало. Мы, кстати, потом делали скриншоты до сбоя сайта и после сбоя сайта. И потом, когда вот вы говорили о том, что есть изменения в формуле, да, здесь вы подвели, здесь все красиво, здесь все очень сходится. Но когда мы подводили итоги вот со скринов, то там абсолютно ничего не сходится, потому что разброс очень большой. Вот разница в том, сколько голосов срезано у партий, идет от 24% до 39%. И это аномально большой разброс между партиями. Не может быть такого, чтобы вот среди вот в этой формуле там была такая ошибка. Она приблизительно должна была быть одинаковой. Если вы аналитик, я поясняю. Я не знаю, скрин во сколько был сделан. Система работает беспрерывно. Система беспрерывно обновляется. Вы сделали фотоскрин, Да. а второй скрин сделали через минуту.
Уже система изменилась. Извините, мы сейчас вам тоже не можем показать, потому что идет динамичная система. Мы сделали Вот до это надо сбоя понимать. и после сбоя. Вот с До ошибкой сбоя, после сбоя. Это не якобы были без ошибки. Да, это Да. не были статичные данные. Ну, мы это И до понимаем. сбоя, и после сбоя шли динамичные данные. Да, мы это понимаем. Но Поэтому тем не менее, разброс одномоментно между партиями очень большой. сравнивать, мы можем восстановить всю базу по минутам, да, как было. Вы сможете это Это сделать? вопрос уже группы независимого, скажем, пересчета, который мы предлагаем. Мы это сможем Вы сделать. сможете нам Это полностью всю потребует просто историю времени. изменений на сайте дать, правильно? Изменения начиная на с сайте мы 8 вам показываем. Нет, всю историю изменений, как Это не имеет- менялись цифры. Нам нужен доступ к вот этим данным. Если вы нам дадите эти данные, у нас есть команда аналитиков, мы готовы произвести независимое расследование, мы приглашаем представителей и аналитиков других партий, давайте вместе проведем открытое расследование. На данный момент у нас есть огромное количество оснований не доверять тем вот данным, якобы, что у вас в формуле была ошибка. На данный момент мы предполагаем, что это было ручное вмешательство и просто сказали, этой партии столько срезайте, этой партии столько срезайте. Во-первых, я против того, что никто не срезал ничьи голоса. Это была вот эта ошибка, да, во-первых. Во-вторых, то, что вы говорите, ну, я прошу всех, да, я прошу вот проявлять сдержанность, да, и не вводить общественное заблуждение. Дело в том, что то, что вы говорите, скрины не совпадают с формулой, скрины всегда идут, вы делаете в определенный момент времени. В это время уже поступило, скажем, еще 300 участков. Мы делали Следующий скрины со скрин- всех партий одинаково. Да, и То есть здесь мы не тоже. это никак не меняет Уважаемые ситуацию. коллеги, то, что мы вам показали формулы, мы взяли реальные цифры партий, да? И у всех вот в таком соотношении. Я даже сравнивала. Акипресс, пожалуйста, дайте свои скрины. Какие-то другие средства массовой информации, дайте свои скрины. Дело не в том, что там цифра Бютюна или Атамикен или любой другой партии поменялась по сравнению с тем, что было до или после. Дело в том, какие были соотношения, да? И эти соотношения все выходят именно такие, какие они были. Нуржан И наша Курманбековна. формула, мы действительно, у нас вот, вы видели, да, вот парень Оскар, у нас работает очень честная команда. Ну, И это очень по трудно вашим уже словам, мы работать. хотим вам доверять. Очень трудно работать, когда политики, Да. каждый вот такой, да, это недостаток, они целый год проводят выборы. И им очень трудно, когда политики отказываются признавать вот такую ошибку и превращают ее в полную фальсификацию. Вы знаете, эта команда, которая сейчас работает в ЦИКе, она, я считаю, лучшая среди всех госорганов. Она просто хочет, чтобы в Кыргызстане была стабильность. Откуда- И она хочет, откуда чтобы тогда вы ей появляется верили. 162% и 87%? Жанна Арбековна, вам просто задали вопрос про скрины. Вы ответьте, пожалуйста, не вдаваясь. Почему, там, получается, в оценки. первом случае, вот мы готовы отдать всем нашим журналистам вот эти данные. Первый скрин мы провели, там полностью суммировали данные всех партий, там вышло 162%. Во второй, после изменения, там выходит 87%. И в любом случае 13% не хватает. И это свидетельствует о том, что у вас в формуле что-то не сходится, и до сих пор не сходится. Понимаете? Вот это, вот вы представляете, что может, где-то в отвечу на ваш Америке, в вопрос, Нью-Йорке, да, на Dow Jones, и вот цифры меняются разных каких-то компаний, и это же приводит полностью к коллапсу. На данный момент то, что произошло у вас на сайте, привело к коллапсу, и то, что мы можем говорить Да. о том, что Олег Мурзаев, уже можно не давайте доверять ответ, да? выборам. Ответ, А давайте то вы послушаем. спрашиваете, и я вижу, что вопрос тот же самый, да, остается. Еще раз поясняю, что в связи с тем, что у нас преференциально-пропорциональная система голосования по 54 кандидатам, мы отражаем данные, сколько голосов получила партия в целом по стране, и мы отражаем, ну и по каждой области, и по каждому участку. 3 вида данных по голосам партии. Эти же 3 вида данных даются по каждому кандидату, который в списке партии. Число голосов, поданных за партию, не равно числу голосов, поданных за кандидатов. Мы это поняли, Потому Нуржан что Курманбековна, чтобы времени не терять. Многие избиратели не ставили отметку за кандидатов конкретных. Мы поняли, Так Нуржан вот, Курманбековна. система, она не просто в 2 там умножила, да, вот вы говорите, соотношение понимаем, не то, да, да? да. Нет. Система сложила 300 голосов партии,
плюс 280 голосов, поданных за кандидатов этой партии. Поэтому вот такие разные соотношения у всех. Вы сможете Но нам мы дать... эту закономерность вам показали, потому что это была формула. Почему в короткий срок устранено? Потому что мы сразу формулу смотрели, где ошибка. Вы Поэтому сможете за нам- 10 минут она была исправлена. Вы сможете нам дать доступ к истории изменений тех цифр, которые у вас были на сайте? Мы готовы, мы готовы просто сделать независимое тоже расследование, да, и показать вам. Если это правда, это в ваших правда. интересах, чтобы вы дали нам доступ к этому. И мы тогда все объявим. Если это правда, мы готовы это признать. Телега, я прошу прощения, вы предлагаете содействие в выявлении. И было одно из предложений, я потом зачитаю, но вы готовы войти вот Анюра, в можно эту будет? группу, да? Да, конечно. Я отвечу, да? Дело в том, что это один из вопросов тоже кибербезопасности. Вот вы говорите, дайте доступ, а сами другая сторона говорит, никакого доступа ни у кого не должно быть. Так вот, мы Историю готовы. только. Дело в том... Вырежьте историю, и все. Нам не нужен доступ к самому серверу. Историю Вы дайте. только что сказали, дайте доступ. Так вот, смотрите, дело в том, что... Истории. Я поняла. Это файл, Телек один Мырза, файл какой-то будет, и все. Телек Мырза, мы можем... Дело в том, что со стороны Госкомитета национальной безопасности, как уполномоченного органа по кибербезопасности государственных систем электронного управления, проводится расследование, да? И вот эти логи, коды мы передали, да, туда. Они расследуют этот вопрос. То есть сейчас ГКНБ получила доступ к серверу? Нет, мы дали им вот эти аспекты. То есть я к тому, что они могут дать информацию по итогам расследования. Было ли внешнее вмешательство или нет, или это действительно техническая ошибка. Но они получили доступ. Нет. А вы же дали логины, пароли. Не логи, а Логи, если вы это хорошо айтишником являетесь, логи это и есть запись всех действий, которые система производит. Исходный код это абсолютно другая вещь. Вы просто путаете исходный код с логом. Есть айтишники, подтвердите, ребята. Следующий... Олег Мырза, давайте мы с вами... Я тоже не айтишник, но у нас есть команда, мы отдельно рабочую комиссию, группу какую-то готовы создать, если вы не против, давайте вместе, каждая партия предоставит технических специалистов и аналитиков, вместе проработать. Олег Мырза, я даже за и двумя руками, потому что я это и предложила в самом начале своего выступления. Давайте создадим группу независимого уточнения данных или независимого пересчета, в которую войдут ваши представители технические, которых вы приведете. И вместе с ними мы разберем ситуацию. Есть вот один принципиальный вопрос. Как вы считаете, вот изменение формулы на сайте, которое произошло, и то, что всех нас ввело вот это заблуждение, является целенаправленным действием каких-то лиц по дискредитации выборного вот этой системы, где есть хорошая система. На самом деле надо признать, что в Кыргызстане она из самых прогрессивных систем вообще в СНГ, где есть система сдержек и противовесов, где есть система автоматизированного сбора данных, и есть ручной подсчет. И именно вместе, когда они работают, то это как бы check and balance, то есть она друг друга балансирует. Но если сейчас то, что сейчас произошло в информационном поле, привело к дискредитации автоматической системы подсчета голосов, не является ли это специальным каким-то заказом со стороны кого-то из властей для того, чтобы полностью дискредитировать автоматическую систему подсчетов, а именно автоматизированную систему, как считывающее устройство, чтобы сказать, что нам это не надо, давайте мы вручную на бумаге, как по-старому, будем считать, и приведет обратно к старой системе, когда будут карусели, когда будут вбросы массовые и так далее. Не считаете ли вы, что здесь есть мотив со стороны кого-то из властей, у которых есть сейчас тренд в целом, тенденция к авторитаризму, к монополизации власти, к тому, что это специально созданная провокация для того, чтобы дискредитировать ту систему эффективную, которая была создана в 2015 году? Во-первых, спасибо большое, что вы признаете, что у нас система передовая, которая позволяет обеспечивать достоверность и прозрачность выборов. Это действительно так. Одна из лучших систем не в СНГ, а можно говорить на более широком пространстве. Она была введена именно потому, что надо было как-то что-то делать
с продолжающимися десятилетиями фальсификациями в участии граждан и подсчете голосов. И по участию граждан биометрика, один избиратель, один голос. По подсчету, соответственно, вот отображение как предварительного, но вы правы в том, что именно потому, что доверие было нулевое к выборным процессам, именно поэтому оставили наряду с автоматическим ручной подсчет. И она действительно позволяет, в случае, если в ходе выборов полностью решается вопрос влияния на волеизъявление, то есть борьбы с негативными влияниями на волеизъявление через подкуп или админресурс, если вот этот компонент решен в ходе выборов, то у нас есть честный выбор тогда. И дискредитировать эту систему, наверное, хотели бы некоторые, да, возможно, потому что она неудобна. Она показывает результат как есть. Она показывает реальную поддержку избирателями кандидатов. Поэтому мы тоже думали, кому это может быть на руку. Было ли какие-то вот такие? Нет, это всего лишь механическая ошибка на самом деле. Но ничего же не происходит случайно. Особенно на уровне целого Центральной избирательной комиссии. Это выборный процесс, это священное как бы событие, да, для многих. Я здесь, особенно вот что касается, там, вы сказали, попыток со стороны власти дискредитировать. Я думаю, что не думаю, я абсолютно уверена, во-первых, ни правительство, ни президент не вмешивались в выборный процесс, не было никакого вмешательства, регулирования, никаких попыток. И слава богу, эта история тянется уже с самого начала реформы. Нуржан Карманбековна, Вот, это поэтому, ошибка, логическая ошибка уровня 7 класса. Поэтому я сказала, понимаете? В том-то и дело, Урматуп, саясатчылар, это ошибка маленькая, ошибка маленькой таблицы удобного отображения данных в кратком виде. И она такова и есть. Ни сервер, ни система отображения основного сайта никогда не давала сбой. Все данные достоверны. Я это гарантирую. Еще вопросы Да, есть? последний принципиальный вопрос. Нуржан Карманбековна, в целом на подготовку к этим выборам сколько времени было дано? Там 3 месяца, да? 2 месяца? Ну, с момента принятия закона, вот 27 августа было, и закон принят в июле, и мы сразу начали подготовку на основе закона. Я помню то, что члены ЦИК говорили о рисках, которые технического характера, когда просто люди не будут понимать, как голосовать. Да? Там о рисках вообще технического характера, что это можно подготовиться, успеть подготовить всю эту систему. И в информационном плане. Вообще, то есть, когда смена произошла этой системы выборной, на самом деле очень много поменялось, и люди много путались. Вот подтверждением этому может быть являться то, что аномально высокие голоса получили те кандидаты, у которых порядковый номер совпадает с порядковым номером самой партии. Мы также замечали то, что голоса, которые с тех участков, где люди со своего района, да, скажем, родного района, не получали, а получили представители других партий, потому что там просто формально вот эта ошибка в номерах они перепутали, да? И очень много вот такой каши произошло. И также еще один факт. Больше 122 тысяч, да, по-моему, бюллетеней признаны недействительными. И это около 10%. Не считаете ли вы, что этого должно быть достаточно для отмены результатов выборов, потому что эти 10% могут повлиять на прохождение ряда партий, которые находятся сейчас на грани прохождения? Потому что тут чисто вопрос технической подготовки. Может быть, стоило полгода дать, может быть, стоило год дать к тому, что если мы применяем новую технологию выбора, то тогда надо было, соответственно, подготовиться. И вопрос в том, что считаете ли вы, что у вас было достаточно времени для подготовки технической, и что все вот эти риски, которые вы озвучили, они реализовались? Ну, мы всегда говорили, что риски есть разные, да, риски как технического, так и риски понимания, да, риски сложности для граждан по восприятию. Но поэтому
Ну, что такое риск, да? Риск – это то, с чем надо работать. Управление рисками, план управления рисками всеми был выработан, и все необходимые мероприятия были проведены. То есть информационная кампания, там, техническая, Она была проведена в достаточной мере, да. по-вашему? Ну, знаете, мы все понимали, это у нас орган организации выборов. Если закон принят, решение о назначении принято, мы должны это реализовать. Но вы же могли сказать, что нет, это технически невозможно, и попросить Вы сами сейчас больше времени. сказали, что у нас в парламенте была дискуссия. Она была, но решение принято высшим законодательным органом, решение о назначении выборов принято президентом, и мы будем все вместе работать над этим. Вы правильно? как независимый орган же могли в тот момент сказать, что нет, нам нужно не 3 Олег месяца, Мурза, а вы 5 прекрасно месяцев. знаете. Если не знаете, пожалуйста, поговорите с депутатами своей партии в парламенте. Дискуссия она была, она должна быть при принятии таких важнейших решений. Но в результате принято решение, которое принято большинством. Я в нем вижу, я не видела в других вариантах тоже только сплошные плюсы, а в этом минус. Нет, в каждом решении не было идеальной системы. В каждой системе есть плюсы и минусы. То есть вы И мы признаете, все что вместе... была слабая подготовка к выборам? Нет, я не признаю, что была слабая подготовка к выборам. Я признаю только то, что в таблице произошла ошибка отображения в краткой ее части. А как вы объясните тогда то, что до сих пор ручной подсчет так долго длится? Ведь по правилам, вот всегда за всю историю выборных процессов, да, всегда в день вот эти ручные подсчеты завершались, и эти данные потом публиковались, и максимум 1 сутки, и мы все уже завершали выборный процесс. На данный момент уже 3 суток проходит, и у нас уже есть основания для недоверия к тем данным, потому что мы не знаем, где я они так понимаю, находятся. что мы здесь Нет не одни, да, прозрачности. во-первых. Во-вторых, да, я отвечу. Я уже это 100 раз сказала, что вводятся данные по партиям и по каждому кандидату, по каждому участку. То есть по 1000 кандидатов, по каждому из них вводятся данные на 2400 участков. Вот это тоже, поймите, это большой объем. Преференциальное, оно имеет преимущество, что граждане могут голосовать за того, кого они считают нужным, и что система подсчитает и по рейтингу даст, не потому, как решит партия, а потому, как граждане поддержали кандидата. В этом огромнейшее преимущество. Разве не так? Хорошо, Ведь вы мы можете все это считать, приветствовали. но а где на сайте, где прозрачность? Это немножко усложняет работу комиссии. И я прошу набраться терпения. Нет? Уважаемые представители партии, я прошу набраться терпения. Это потребовало немножко больше времени, чем посчитать данные по 15 партиям в целом по стране. Да. Нуржан Краманбековна, у меня, мы попытались, да, достаточно конструктивно с вами переговорить, но у меня, я думаю, вполне адекватное требование, чтобы незамедлительно были загружены данные квитанций, протокола ручного подсчета. Мы даже не упоминаем о том, что очень много было нарушений, когда наблюдатели не допускали к подсчетам. Мы не говорим о том, что члены УИК просто взяли, закрыли дверь, ушли домой спать. Да? Очень много было таких примеров. И, соответственно, хотя бы то, что вы имеете, публикуйте, чтобы у нас были данные для аналитики. Чтобы это фиксировалось, чтобы мы это скачивали, и потом, в случае чего, мы могли с вами судиться. Да, Олег Мурза, я так понимаю, что у нас есть наблюдатели общественные, есть наблюдатели от партий. У них всех есть эти документы, да? Но они будут публиковаться по мере поступления.